Салам алейкум, урматтуу достор, мекендештер! Баарыңарды ушул айлардын султаны болгон Рамазан айынын бүгүн аяктап, айт күнүндө отурабыз. Кудайга чексиз шүгүрлөр болсун бизди ушундай күнгө жеткизгендигинечи. Кантсе дагы мындай кайрылуулардын чындап жүрөктү оорутат, достор. Келбей эле коеюн дейм, кээде өзүм кошо жүрөгүм ооруйт, барбай эле коеюн дейм, бирок жүрөк чыдабайт. Анткени көз алдыбызда кандай гана көз илмемдер болуп жатат, ар кандай нерсени көрүп жатам. Анан жүрөк чыдабай, балким, ушул үй бүлө дагы апасынан ажырап калбаса экен, жакынынан ажырап калбаса экен, балким, мен келип койсом, пайдам тийип калар бекен, ушул өздөрүнүн реквизиттерин тиркеп, алдамчыларга алдатпай, жакшынакай болуп барып, ушул чет өлкөгө да барып келүүсүндө толук көзөмөл алуу мүмкүнчүлүгүн кичине болсо да түшүнүп, анан ошол түшүнүп турган түшүнүгүмдү дагы мен Кудай ошондой мүмкүнчүлүк берип, ошону билгизип туруп, анан билгизген нерсени кылбай койсом, Кудай астында да мен жооп берип каламбы деген дагы ой бар да, достор. Ошол себептен бүгүн жакшынакай кылып барып келгенге чейин, ошо барып келген адамдар ыраазы болуп, батасын берип, кашында атасы аман болуп, кашында эне аман болуп тургандыгына себеп болуп калганыма бир чети сүйүнөм. А бирок өкүнүчтүүсү, биздин өлкөдө ушул оорунун көбөйүп аткандыгы өкүнүчтүү. Эми, достор, азыр биздин, мынакей, караңыздарчы, сиздин, биздин көз алдыбызда дагы бир эне мындай оор абалда жатат да. Апабыз деген күн санап мындай оору алсыратып, эненин жүзүндөгү жылмаюу азайып, баскан турганы алсыратып, улам бир сацка чөгүп бараткандай эле бир сезим. Мындай бир сөз менен айтып, эми, достор, түшүнгүлө, жөн гана көрүп койбогула, силерден өтүнүч. Аман тургандыкка, эгер сиздин кашыңызда, биздин кашыбызда апабыз оорубай, жакшынакай отурса, ошого шүгүр кылып, Кудайга рахмат айтып, ошонун акысы катары дагы ушу Кудайга рахмат айтып, 5-10 сомдон болсо дагы берип, ар бир нерсенин өзүнүн эрежеси бар, достор. Дүйнөнү берсе да, ошонун садака зекетин берип, бир мөмө жемиштен бир эмени терип алсак, ошонун үшүрүн берип, ар бир мусулмандын жашоодо жашоо тартип эрежеси бар. Ошол нерсени кылып, өзүбүздүн милдетибизди аткарып жашайлы. Анан мына азыр биз дагы энеден төрөлдүк. Ушул энебиз биздин кашыбызда жакшынакай кылып бизди чоңойтуп, торолтуп, кичинекейибизде бооруна кысып, мээримин төгүп чоңойткон эне бүгүн кайра мына мынтип өздөрү мынтип муктаждык болуп турат да. Ошон үчүн мына азыр өзү төрөп өстүрүп чоңойткон уулу, мына бул мекендешибиз, бир тууганыбыз апага донор болуп берейин, апам кашымда аман болсо экен деген чоң үмүттө бул үй бүлө болуп турат. Бул үй бүлө бүгүнкү күндө кимдир бирөө бирдекени алайын деп далбастап, бирдекеден алайын деп кызыгып, бир нерседе жүрүп, бир алып урушуп аткан болсо, бул үй бүлөдө мисалы андай эме жок да, достор, ушуну түшүнгүлө. Азыр апабыз кашыбызда аман болсо экен, апабыздан жоготуп албайбыз деген чоң коркунучта жашап жаткан, мына ушундай көз ирмем өтүп жаткан жерде сиздин жардам керек, биздин жардам керек. Ошон үчүн кайдыгер карабай, мына экран алдында реквизитке сөзсүз кол сунуп койгула. Анан азыр сиз айтсаңыз, бул немеде канча убакыт болуп калды азыр сиз гепатит муну жугузуп алганыңызга? Анан качан билдиңиз, эмне болуп билип, анан кантип эме болуп калдыңыз? Урматтуу мекендештерим, мен ушул оору менен билгениме 2016-жылдан бери жабыркап келем. Билгенде эле боорум ооруп, кан тапшырып, сахар болчумун. Сахар менен больницада жатканда сразу эле каныман билишти: гепатит С, анан цирроз печени F4 деп сразу эле уже эмесин, эң крайний эмесин айтышкан. Ошодон бери, 7 жылдан бери алышып эле келатырмын, больницаларга көрүнүп. Быйыл ушу болбой, бир жыл болоюн деп калып, улам суу көбөйүп, көбөйүп келатат. Врачтар пересадкасыз болбойт деп коюшту. Айла жок, сиздерге кайрылып атам. Ушу сиздердин жардамыңыздарга муктаж болуп турабыз. Колуңуздардан келсе, жардам берип койсоңуздар. Ырайымдуу элем, ошол ичиме суу толуп ооруганыма ушу 7 жыл болуп калды. 7 жылдан бери мына быйыл аябай кыйналып, алсырап, ичим суу болуп, ушундай болуп атыр. Жардамыңыздарды аябасаңыздар. Мен да бала чакам маңдайымда болсун дейм. Берген дартына шыпасын берсин. Анан бир тууган, буюрса, эч убакта мындай ыйлап, көз жаш төгүп эметпеңиз, көп өтө сарсанаа болбоңуз. Анткени кыргыз кыйынчылыкта таштаган эмес. Колдон келишинче эме деп ойлойм. Анан бир тууган азыр, мисалы, апа мындай ооруп баштаганда, ушул дарткан эме кылгандачы, чалдыгып, мындай кандай немелер болуп жатат өзүңдө, мисалы, ой жүгүртүү? Мисалы, өзүң ошону айтсаң, мисалы, азыр ападагы болуп аткан кыйынчылыкты көргөндө сендеги мындай ой жүгүртүүлөрчү. Ошо башында биз да билгенде, лечение кылып, ошо суусун кетирип жүргөндө эч нерсени ойго албаппыз. Азыр эми ошо эң күчтүү дарыларын алып дагы, врачтар пересадка дегенден кийин, апамдын көңүлүн көрүп, уже жашоого эмеси дагы чөгүп баштайт экен. Аны көргөндөн кийин сенин да уже жашоого кызыгың келе баштайт экен да. Ошого элиме кайрылат элем, ошо орозо айы айт күндөй отурабыз. Аллахым ошо сооп иш кылганыңыздарды, кармаган орозоңуздарды кабыл кылып, бизге ошо кайрымдуулук жардамыңыздарды берип коесуздар деп суранат элем. Ошо буюрса, иншалла, сиздердин жардамыңыздарды, дубаларыңыздарды себеп кылып, Аллахым кийинки айтта чогуу бир жерде отуруп, ошол нерсени эстеп, ошо Аллахым ошол нерсени себеп кыл деп отурсак, ошол күнгө жеткирсин Аллахым, ошо Аллахым. Сен өзүң, мисалы, донор болуп берейин деп атпайсыңбы? Ооба. Донорлуктан, мисалы, азыр эми айтсаң, именно үйдөн сен эмне үчүн берейин деп атасың же болбосо чечимди, мисалы, коркпой, корккон жоксуңбу мындай? Анткени көп адамдар ушудан коркот кээ бир. Жок, андан эч кандай корккон жокмун. Ошо ден соолугум, өзүм апам ошо пересадка дегенде эле өзүм айткам, ден соолугум чың болсо, буюрса, мен донор болом деп. Ошо анализдер тапшырылды, иншалла, баары жакшы, ден соолугум жакшы экен, донорство болот деп. Ошо буюрса, ошого умтулуп келатам. Апам менен барып, аман эсен операциябыз жеңил өтүп келе алсак экен деген ниет менен. Карындашым, өзүң айтсаң, азыр, мисалы, сен дагы эне, мындай аял заты катары, мисалы, мына ападан, энеден төрөлүп, апабыз мынтип колубуздун эмесин алып отурган эне бүгүн сенин көз астыңда ушинтип отурат да. Ошого өзүң элге, журтка кайрылып. Кыйын эле, өтө эле кыйын болуп атат. Апам жаныбызда жүргөнүн каалайм. Менин жанымда, баарыбыздын бир туугандардын жанында, маңдайыбызда кыздарыбызды күйөөгө берип, тайня болуп, ак илечек кийип, төрүбүздө отурганын каалайт элем. Ушундай күн болот деп ойлогон эмесмин. Бул да Аллахтын буйругу экен. Кыргыз эли мээримдүү, канча адамга жардам кылып берешен, канча биз өзүбүздүн эле мусулман бир туугандар аягып келип атат. Биз да ошолордун катарында болуп, апам менен бир тууганым аман эсен операциядан чыгышып, баары жакшы болуп, күлүп жайнап, Аллахтын баардык жараткан жакшылыктарын көрүп, кызыгып, жашоого умтулуп, жакшы нерселерге жетишип жашаганды каалайм. Апамды эч жоготкум келбейт. Эне деген эне, баарыбыз азыр билбейм, апам кандай ооруп, ушинтип суу болуп баштагандан бери баарыбыздыкы эме да, эшикте баары сонун, баары жакшы, бирок ичиңде, көкүрөгүңдө бирдеке эле турат да, апам жакшы болуп кетсин деген эле ой. Ошого шыпа издеп, жетишпей жаткан каражатты кыргыз элибизден сурайт элек. Биз күтө албай жатабыз, апамдыкы күндөн күнгө күчөп жатат. Мен кызмын, апам мага айтат ооруган жерин, бул жерим ооруп атат, мынтип атам, кыйналып атам, ар бир нерсесин айтат. Колуман келбейт, жасап берип коеюн десең келбейт экен. Биринчиден, Аллахым шыпасын берсин, экинчиден, ошо элибизден каражат болсо. Барып ошо жасай турган врачтарга, Аллахым, амин деп, баары ийгиликтүү өтүп, мындай кыйын, оор учурда эмес, жакшылыктарда отурганыбызды каалайм дайыма. Карындашым, эмнени айтсам, көптөр ар кандай ойлоп калат да. Мисалы, кайрымдуу коомдук фонд, мисалы, өзү издеп, ушундай эме болгон жерде өзү издеп тапкандар бар да. Бирок бул жерде элдин туура түшүнүгү болсун, анткени алдын ала суроолоруна жооп да. Кайрымдуу бол фонд дегенди каяктан таап билип, Азамат Байматов бул үйгө, силердин үйгө кандайча себептен келип калды, буга чейин кандай кабарыңар бар бул фонддон, кимден угуп, кантип биз байланышып калдык? Биз деген мурун эми оорубаган адамдын ооруган адам менен иши жок деп коет го. Мурун эл катары эле күнүмдүк тиричилик менен эле жүрө берчүбүз. Анан ушундай болгондо биз да изденип баштадык, ушундай боор ооруганда эмне кылат экен, пересадка болот экен. Анан бизде Азамат Байматов кайрымдуулук фонд бар экен, көп адамдарга, биздин өзүбүздүн эле элибизге жардам берген деп. Анан биз да биринчи Инстаграмдан жазып, сиздерге номериңиздер менен алып, байланышып, офисиңиздерге барып, сураштырып, ошентип аракет кылдык. Биз дагы ошол себеп менен апабызды аман эсен маңдайыбызга алып калалы деп. Азыр эми биздики срочный болгондуктан, азыр каражатыбыз жетишсиз болуп атат да, ошол себептен кайрылып атабыз. Күндөн күнгө эч ким билбейт, апам эртеңки күнү абалы кандай болуп кетет экени белгисиз. Ошондуктан канчалык эрте болсо, ошончолук бизге жакшы эле, баары жеңил болот эле. Ансын мейли, боору дейин десең, сахары да бар, ал да күндөн күнгө күчөтөт оорусун. Ошол себептен канчалык эрте болсо, бизге ошончолук жакшы эле. Азыр канча каражат болуп, канчасы жетпей атат? Эми биз операция канча, жарымы бизде, кудайга шүгүр, операциянын жарымы бизде өзүбүздө. Ошо жетпегенин срочно болсо, тезирээк, канчалык тезирээк чогулса, ошончолук апамдар барат эле жака. Мына, урматтуу мекендеш, урматтуу бир тууган, бүгүнкү күндө бул үй бүлөнүн жакындарынын, эжекебиздин бир туугандары, айылдаштары, жакын тууган урук, эл журт кайдыгер карабай тыйындап чогултуп, кураштырып, ушинтип отуруп, уул кыздарынын чогулткан, топтогон, жөн эле элди карап эле, элден чогулуп калса деген сыяктуудай ниетте эмес, ушул жакындарынын баарынын жардамдары менен бүгүнкү күндө бул бир үй бүлөнүн эле алы жете турган акча эмес экендиги баарыбызга маалым. Мындай чоң каражат бүгүн карапайым үй бүлө үчүн оор. Мисалы, 30 000 доллар деген бул чоң акча. Ошон үчүн биздин өлкөдө сиз менен биз жакшы билебиз, аз суммадагы маянан алып, күнүмдүк тиричиликке гана жетип, жетип жетпей жашоо, өмүр өтүп келет. Бирок мындай акчаны турган ордунан табыш кыйын болгондуктан, мынтип эч кимибизди элге чыгып жардам суратпасын кудай таалам. Бирок үй бүлөнүн чогулткан акчасы, мына бүгүн жарымы чогулуп, бир 15 000 доллардай бүгүн колдорун тырмалаңдап чогултуп, эми калганы дагы биртип элден чогулуп калса деген жакшы үмүттө турат. Ушул үмүттү жандырганга жарап берели, достор. Ушул үй бүлөдө эненин мындай бир мээримине зарыкпасын, үй бүлөнүн шамы өчпөсүн деген жандар, келгиле, кудай үчүн жардам кылып, жакшылык кылып коелу. Себеби жакшылыктын аркасында жакшылык бар. Кудай менен соодалашканды билейли, кудай үчүн кадам таштайлы, кудай үчүн ырыскынан бөлүшөйлү, кудай үчүн убакыт бөлөлү. Анткени кудай бизди алдабайт, достор. Кудай үчүн бир нерсени берсең, аны эселеп берет деп атат. Ошон үчүн биз бир гана кудай ыраазылыгы үчүн аракетибизди кыла берели, баары кудайдан. Эми үй бүлөгө да дуба кылып коюңуздар мындай намазыңыздарда. Анан ушул видеону көп көп бөлүшүп, комментарий жазып, жакшы тилек кылып, анан 5-10 сомдон болсо да кол сунуп коюңуз. Сиз менин берген 5-10 сомум эмне болот дебегиле, сиздин берген 5-10 сомуңуз балким апанын ден соолугунун жакшырышына себеп болот. Себеп болгондуктан жыйынтыгында өзүбүзгө таандык соопко ээ болобуз, достор. Анткени оорусак, оорубасак дагы өмүрдөн өтчү жанбыз. Өмүрлөр өтүп жатат, жаштыгыбыз артта калып, карылыкты көздөй баратабыз, өмүрүбүз артта калып, өлүмгө жакындап баратабыз. Шашылыш менен жардамыбызды тийгизип, өзүбүзгө таандык соопторго ээ болуп калайлы. Баарыңыздарга амандык. Ооруган жандар жакшырып, мына кудай буюрса, апаларыбыз каршыбызда аман болсун деген жандар бар болгула, жакшы адамдар.